Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчү чабандес балбандар! Бүгүнкү чыгарылышты Насирдин Исанов айылдык аймагындагы Чечтөбө айылынан чыгарылыш улантабыз. Данишка бир келишкен тору кашка, бир сындуу ат келиптир, жаңы ат келиптир. Бул аттын азыр сиздерге бир толук маалыматын, мүнөздөмөсүн сурайлы. Жакса, соодалашып, иншалла, баалашып көрсөңүздөр болот. Келишкен тору кашка маалымат сурайбыз. Даниш, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы, ака, өзүңүз жакшысызбы? Жакшы, Аллага шүгүр. Даниш, кандай ат келди? Ака, аттын зору келди, ака. Өзүбүздүн эле тааныш акаларыбыздын аты. Таанымал ат деген, а? Үйүрдө жүрдү, 2-3 жылдан бери үйүрдө жүрөт. 3 жылдан бери үйүрдө жүрөт? Ооба. Эми бунун жашы канча? Жашы жазгы 6 жашар болду. Жазгы 6 жашар, а? Жазгы 6 жашар, ака. Мынакей, достор, жашы жазгы 6 жашар. Ден соолук, жеп ичинде айып жокпу? Жок, ака, терисинде турат го, төрт буту таза. Төрт буту таза. А мына тарабында 20-20 деген табросу бар экен, а? 20-20 табуросу бар, ака. Ат таза кандуу ат. Кан бар атта. Таза кандуу. Таза кан. Тектүү ат экен да. Тектүү ат, ака. Бою канча чыгат? Бою 1,65, ака. Бою 1,65. 1,65 уровеньде чыгат. Аттын эми кайсыл жагына көбүрөөк басым жасайбыз, улагы? Үйүрүнө басым жасайбыз, ака. Улак көрө элек. Эч улакка бара элек, только үйүрдө жүргөн. Үйүрдө жүргөн экен да. Үйүрдө жүргөн. Үйүрдө возвраты менен, ака, кулундуу белерде жүргөн, желеде жүргөн. А, желеде жүргөнбү? Ошон үчүн үйүрүнө коркпой сатам, ака. Алган адам рахмат айтат. Жакшы. Үйүрдө жүрбөй, баягындай кылган болсо, атты кайра возврат ала берем. Возврат менен кайтарып аласың? Алам. Жакшы, ден соолугунда айып жок? Айып жок. Улакка үйрөтүп алам дегендер болсо, алып үйрөтүп чапса деле болот. Бул эми улакка чабылган эмес экен да ошондо, а? Улакка бар элек, ака, улак көрө элек. Улак көрө элек. Анан кароого жоош элеби? Кармап кеткенге жоош, ака. Эч жаш бала аям карай берет. Жакшы, баасын канча коебуз эми? Баасын, ака, 250 000. 250 000? Ооба. Кем болот дагы, а? Кем болот, сүйлөшөбүз. Соодалашабыз, баалашабыз, айтылган баасынан кем болот. Туяктарынан тартып коем. Туяктары тазабы? Таптаза, ака. Таза жаныбар. Мынакей, достор, атты бир Ат көчтүү. Өзүбүздүн. Сонун кулундар түшөт, ака. Жакшы, дагы анда соодаңы берсин экен. Рахмат, ака. Соодалашып, достор, баалашып көрүңүздөр. Атты бир наркы бери жактан тартып коем. Ооба, айтылган баасынан кеми болот.